Саламатсыздар, бардык замандаштар, медициналык телеклиникабыз кайрадан сиздер үчүн ачык. Тулку денебиздин негизги тазалоочу лабораториясы болгон боор менен байланышкан орун алдын алуу аракет кылмакчыбыз. Эмесе көрсөтүүбүздүн темасы гепатитти алдын алуу. Гепатит же сарғы оорусу боорду жабыркаткан жугуштуу дарт. Гепатиттин А жана Е түрү оорунун жеңил формасы болуп саналат. Башкача айтканда, илдеттин бул түрү өнөкөткө айланып кетпейт. Аны убагында жакшылап дарыласа, адам толугу менен айыгалат. Бул түрүн мурда Боткин деп да атап коюшкан. Ал эми гепатиттин В, С, Д түрлөрү адамда билинбей пайда болуп, узак убакытка чейин дарылоону талап кылат. Ошондой эле анын өнөкөткө айланып кетүү дагы коркунучу бар. Медицина илимдеринин доктору, профессор, дарыгер-гепатолог Табакалова Сапарбай Табакална бизден студиябызда. Саламатсызбы. Сапарбай Табакална, биз бүгүнкү көрсөтүүбүздө ушул боор менен байланышкан илдеттердин ичинен гепатит оорусу деп атпайбызбы? Бүгүнкү күндө көрсөткүч эмне болуп атат? Кыргызстанда акыбалыбыз кандай? Вирус менен чакырылган гепатиттерди алсак, алар деле экиге бөлүнөт. Биринчиден бул эң көп жолуккан, бул жана суудан, таза жуулбаган колдон, тамак аштан жуккан эки гепатит бар. Буну гепатит А, гепатит Е деп коебуз. Гепатит Эни азыр бизде сейрегирээк кездешип калды. Бирок бул гепатит А, биз муну балдардын эле оорусу деп жүрчүбүз. Бирок, тилекке каршы кийинки жылдары чоң адамдар дагы ооруп калды. Бирок негизинен гепатит А азайды. Биз 88-жылкы жылга салыштырмалуу 10-15 эсе азайды десек да жаңылышпайбыз. Ага баарын эле жаман дей бергенибиз болбойт. Чындыгында азыр элдердин сезими өстү, маданияты өстү. Экинчиден мынау көп эле үйлөрдө таза суу болуп калды, көп айылдарда таза суу болуп калды, ошондо салымы абдан көп. Бирок ушу гепатит А менен ооруган ченде дагы бул вирус боордун клеткаларын жабыркатат дагы. Ошол боордун клеткалары жабыркап атканда деле бул ушу бир боорду ушундай жаратып коюптур, кайра эле өзүнүн калыбына келгенге аракеттенип жаңы клеткалар пайда болуп турат. Гепатиттин түрлөрү жөнүндө айтпадыңызбы? А, Э, албетте Б, С түрү дагы коркунучтуу түрлөр бар. Мына ушул төрт түрүнүн ичинен эң басымдуу көп кездешкени кайсы болуп атат бизде? Б, С, Д деп коебуз. Алар кан аркылуу жугат дагы, адан тышкары ушу энеден балага жугат. Энеси гепатит Б, С болуп калса, жыныстык катнаштан дагы жугат. Экинчиден мынабы баңги заттарды дагы укол жүзүндө пайдаланган дагы бар. С түрүндө айтып атасыз. Б жана С түрүндө айтып атам. Эми бул кандан жуккан ушу Б менен С гепатиттер чынын алсак алар дагы азайды. Себеби бизде 2000-жылдан баштап мамлекеттик программа бар. Балдарды ымыркай маалында эле төрөт үйүндө эле гепатит Б-га каршы вакцина сайылат. Эмдөөлөр жасалат. Эмдөөлөр. Анан 5 айга жеткенге чейин алар дагы 3 жолу эмдөө алат. Ушул алдын алуунун эң жөнөкөйү, эң эффективдүүлүгү бул эмдөө. Көйгөйлүү нерсе да, сиз албетте билесиз, жогорку кеңеште дал ушул гепатит оорусу туурасында кандай талкуу болду, жаны кейип ошончолукка жеткен учурда ошол жерге барып болгон ички дүйнөсүн төгүп берип салды. Жогорку кеңешке жетиш үчүн бул маселе бышып жетилиш керек эле. Бул маселе бышып жетилди. Себеби буга чейин биз гепатиттерди жугуштуу оорулардын арасында эле карап коюп жүргөнбүз. Акыркы 5-6 жылдын ичинде бул биздин саламаттык сактоодо дагы көп бир иш чаралар жасалып, жолдомолор чыгып, ушул гепатиттер эмне үчүн биз гепатит А көп көңүл бөлбөй эле ушу гепатит Б менен С-га көп көңүл бөлүп калдык. Себеби булар курч мүнөздө өтүп кеткен учуру дагы бар. Тилекке каршы булар өнөкөт гепатитке дагы өтөт.
Боордун циррозуна да алып келет. Азыр мына карап көрсөк, боор кандай таптатына кайылып турат, тып-кызыл болуп, эки бөлүктөн турат. А бул жанакы өнөкөт гепатит болгондо, бул боорду чел аралап кетет. Бул чел абдан көп болуп, боордун жакшы клеткалары аз калганда, биз боордун циррозу дейбиз. Демек, бул боордун үстүн эле карап көргүлө. Бардыгы урчук-бурчук болгон. Себеби бул боордун ичинде жакшы клеткалары, иштеп аткан клеткалары өтө аз калгандагы жалаң чел басып кеткен. Чел басканда бул боор өзүнүн кызматын аткара албай калат. Экинчиден бул жана гепатит Б, С дегенибиз циррозго жетип эле токтоп калбайт тилекке каршы. Бул кээ бирде циррозго жетпей эле өнөкөт гепатиттен 2-3 жылдын ичинде эле ракка айланып кетип атат. Вирустуу гепатитти дарылоо кеч башталса, дарыгердин көрсөтмөсүн бузганда, туура эмес тамактанууда цирроз элдети пайда болушу мүмкүн. Көбүнчө боордун циррозу менен алкоголь ичимдиктерин ичкен адамдар көп жабыркашат. Боорго зыян келтирүүчү уу заттардын тулку денеге таасир этиши, кээ бир дарыларды туш келди ичүү, өт жолдорунун бүтөлүп калуусу, алардын сезгениши да боор циррозуна алып келет. Илдет формасына, стадиясына жараша көп жылдар бою сезилбейт. Текшергенде гана боордун катуу тартып чоңоюшу жана башка белгилер байкалат. Дарт күчөгөн мезгилде оорулуунун алы кетип арыктайт. Денеси ысыйт, саргаят, ич көңдөйүндө суу толгондуктан ичи чоңоюп кетет. Боор циррозун дарылоо узакка созулат. Бул оорунун алдын алууда вирустук гепатиттен сактануу, туура тамактануу, алкоголь ичимдиктерин ичпөө, башка ооруларды өз убагында дарылоо керек. Азыр бизде Кыргызстанда ошо гепатиттер менен өнөкөт гепатиттер менен ооруган адамдар өздөрүнчө коомдорду түзүп алышты. Ошол коомдор анан кийин министрликке, өкмөткө доомат коюп атат. Эмне үчүн бизди ушу гепатит менен жукканга жол бердиңер? Эмне үчүн алдын алынган жок? Эмне үчүн дарылар жетиштүү эмес? Эмне үчүн биз боор ооруп боорду алмаштырууга чейин жетип калдык деп. Ошон үчүн анан жогорку кеңешке барып, ошол өзүңөр уккандай күйүп жанып айтып атат. Түшүнүктүү. Сапар Утабакална, негизи эле кандай айтсак, адам ден соолукту башкача бир жай, бакыт жашоо катары көз караш менен ден соолук дегенде элестетчилек да. А бул болсо албетте саясатташып баратканы абдан өкүнүчтүү. Азыр болсо эми темабызга тереңирээк өткөнгө аракет кылалы. Биздин көрсөтүүбүздө атайын тасма бар жугуу жолдору туурасында. Эмесе ошого назар салып өтөлү. Анан маегибизди улайлы. Гепатит илдети жугуу жолу боюнча 2 чоң түргө бөлүнөт. Биринчиден, гепатиттин А жана Е түрү турмуштук шартта эле жугат. Алсак бул дартка көбүнчө дааратканадан же сырттан келгенде кол жуубагандан, кайнатылбаган суу ичкенден, мөмө жемишти жууп жебеген адамдар кабылат. Алардын көбү жаш балдар болот. Ошондуктан жеке гигиена эрежелери өтө зарыл. Экинчиден, Б, С, Д түрлөрү болсо оорулуу адамдан суу адамга кан аркылуу жугат. Мисалы баң кийинелер, сакал алган устара, тиш жуучу щетка, маникюр жана башкалар. Ошондой эле жыныстык катнаш аркылуу дагы илдеттин бул түрүнө кабылышы мүмкүн. Сапар Утабакална, карасаңыз, ушул гепатиттин негизги белгилери мынабул көздүн биринчи кезекте саргарышы дейт экен. Дененин саргарышы. Туурабы? Туура. Андан кийинки бөлүгү заранын өңүнүн бузулушу. Мындан дагы кара болуп өзгөрүшү. Туурабы? Күрөң кочкул болуп. Күрөң кочкул болушу. Жана ошондой эле заңды мындай элестетсек, бир бозомтук болуп өңүнүн өзгөрүшү. Ачык түскө айланып кетиш экен. Демек, урматтуу замандаштар, көрдүңүздөрбү? Кандай болбосун, көздөрүңүздөрдү эң биринчи кезекте адамды таанып билгенде же жактырып калуу да болсо деле көздөн билет го, көздөн карайт го. Ошол сыяктуу өзүңүздөрдү өзүңүздөр сүйүп, көзүңүздөрдү чекесин карап, бир өзгөрүү, саргаруу же денеңиздерде өзгөрүүлөр болсо сөзсүз дарыгердин көзөмөлүнөн, текшерүүсүнөн өтсүңүздөр.
белгілері. Гепатит орысына қалған адамдың алы кетеді. Анализдері нормадан бұзылады. Зара көздің қарегі дағы сарғыра баштайды. Кейде дене дағы сарғаруға өтеді. Бірінші белгілер ойынша сіздің қошымшаңыз бар ба? Еме бұл жаны сарғарып қалғанда, же сарысы көбейіп қалғанда, әлбетті орылулар дәрігерге қайрылады. Бізде мәселе, ұшы сарысы денесіне шыға електе диагноз қойышуыз керек. Башқаларға жоғып қалбасын деп. Мисалы жана гепатит А жөнінде айтқанда. Ошон үшін бұл сарысы шыққан кечейін, бір жұмаға чейін, ұшыл еті ысып, тамаққа тәуеті тартпай, кекіріп, ічі орығандай болып қалады. Ошол маалда дәрігерге қайрылып, ең ерте диагноз қойғанға дәрігер өзі қарайды, ошоға жараша анализдері бар. Жардан берішеді. Жақшы айтып кеттіңіз диагноз деп, анықты олар ойынша. Бүгін күгінде қандай ең жеңіл, тақ, тез анықтауының жолдары бар дәл ұшыл гепатитте. Мысалы, ар бір азырымнау үйбілілік дәрігерлердің тобы поликлиникаларда деле бұл ұшы гепатитті ерте қой отырған лабораториялар, анықтаушы лабораториялар бар. Алар арзан, ар бір адам аға анықтауға бергенге мүмкіншіліктері дағы бар. Бұл біріншіден ұшы айылты айысты деп қойып, ұшындай бір фермент бар. Ошоны жібериш керек, ошол анализге. Ең бірінші ошудан бор жауыр қаватқан ошудан білінеді. Екіншіден дәрігер бұл вирус менен шақырылды бұл, же башқача гепатит бі дегенде, албетте бұл гепатит Б болуы, С болуы, А болуы анындағы анализі бар. Ошоға жібериш керек. Албетте ал анализ деген аппарат жасай тұрған нәрсе, ал ан үшін дәрігер өзі қырақы болып, келген кішіден ұшыл гепатит болып қалбасын деген білім болыш керек, тәжірибе болыш керек. Гепатиттің А жана Е түріне қабылбаш үшін біз жоғырыда айтып өткендей жашылша жемішті сөзсіз жуып жеш керек. Арықтан аққан суыны ішпеш керек. Үйді, оқуған іштеген жерді таза қармау зарыл. Ар бір адамдың өзіне тиешелі гигиеналық бұйымы да болыш керек. Мәселен, тиш щетка, сүлгі, жашбалдардың идиш аяғы. Ошондой эле өз убагында эмдөөдөн дагы өтүү керек. Ал эми оорунун бысы түрүнөн оолак болуу үчүн туш келди жыныстык катнашуудан качуу керек. Татуаж, маникюр, педикюр жасаган жабдыктар таза болушу керек. Бирөөнүн тиш щеткасын жана айтып өткөндөй эле тарагын, устарасын колдонуудан баш тартуу зарыл. Ар бир адам жылына бир жолу медициналык көзөмөлдөн өтүп туруусу дагы зарыл. Мындай жол менен алар түрдүү ооруларды дагы алдын алууга мүмкүнчүлүк алат. Ошондой болсо дагы эле айтат элем. Сөзсүз жылына бир жолу текшерүүдөн өтүш керек. Болбосо 6 айда бир деле өтүш керек, туурабы? Өнүккөн мамлекеттерде ошолар бири өзүнүн жана үй бүлөлүк бюджетин бөлгөндө бир бөлүгүн бул менин ден соолугума деп бөлүп коет экен. Аларды эч ким камчылап аткан жок. Биз ошо кыргыздар ошого жетпей атпайбызбы? 6 айда үй бүлөлүк дарыгерине барып, ошол көзөмөлдөн, изилдөөлөрдөн өтүп койсо, биз канча деген ооруларды эртерээк билип, эртерээк дарыланып, бакыбат жашамакбыз. Жакшы айттыңыз. Мына ушул нерсе бизди мамлекетибиздин өсүшүнө, экономикасынын жогорулашына дагы өзүнчө салым кошот экен. Эми дарылоо жөнүндө айтсак, дарылоонун жаңыча ыкмалары, жогорку кеңешке чейин жетпегенге аракет кылып, эже ошол бейтаптарыбызды дарылап айыктырып алганга мүмкүнчүлүктөр кандай? Мисалы, 18-чи жылы бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму бар. Ошол уюм Европада 30-чу жылга чейин гепатит Б менен гепатит С-дан арылууга, аны толугу менен жок кылууга багыт алды. Кандай жол менен? Тилекке каршы мына гепатит С-нын эмдөөсү жок, вакцинасы жок, аны табыла элек. Бирок мына акыркы бир 5-7 жылдын ичинде ушул гепатит С-га түздөн түз таасир эткен дарылар пайда болуп калды. Аны ошо өнөкөт гепатит болгондор 3 эле ай ичет. Бир эле таблеткадан цирроз болуп кеткендер 6 ай ичет.
ушол бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму гепатит С-ны эртерек таап диагноз коюу жолу менен, анан дарылоо жолу менен толугу менен жок кылса болот деген бүтүмгө келди. Эң жакшы. Гепатит Б-ны кантип жок кылабыз деп атат. Аны эртерек анализ тапшырып, гепатит жуктуу жукпадыбы, биз өөдөдө айтпай калдык. Бул гепатит Б менен көп жылдары узакка созулган дарылоо чыгып калса деле, ал эч кандай белгиси жок, оорунун белгиси жок, жакшы жүрө берет. Андан бир топ ушу 20 жыл өткөндөн кийин анан өнөкөт гепатит, циррозго өтүп атат. И экинчи кантип жок кылабыз дегенде, бул эмдөө. Бул эмдөө массалык түрдө ар бир адамды бала болобу, чоң болобу эмдесе, бул гепатиттер жок болот. Салыштырмалуу, бул Европада гепатиттер аз, бул гепатиттер аз. Анда бизде аябай көп болуп аткан гепатит көп болуп атса, эмне үчүн биз эч болбосо бир четинен гепатиттерди алдын алып же жок кылууга кадам таштабашыбыз керек. Гепатиттин А түрү башка оорулардан айырмаланып, өнөкөт түрүнө айланып кетпейт. Киши бир ооругандан кийин кайра оорубайт. Ал кишиде иммунитет пайда болот. Бирок дарыланган адам 5-6 айга чейин диетаны жакшы сактабаса, анда ал өлүмгө дуушар болушу дагы ыктымал. Ал эми гепатиттин С түрүнө кабылган адамдардын оорусу көпчүлүк учурда билинбей жүрө берип, цирроз оорусуна же рак илдетине айланып кетет. Башкача айтканда, С түрүндөгү гепатитти аныктоо бир аз кыйыныраак, анан кечирээк, өтө узакка айыктырууну талап кылат. Б, С, Д түрүндөгү гепатиттерди айыктыруу андан дагы татаалыраак болот. Дарылоонун оңой, ыктуу жолдору жөнүндө сиз азыр толук айтып бүттүңүз окшойсуз. Гепатит Б жөнүндө. Мен дагы бир айта кетейин. Бул жана гепатит Д деп коебуз, бирок ал өзүнчө оору эмес. Бул жана гепатит Б-нын Д кошулганда мүнөзү бар, Д кошулбаганы да бар. Аны биз билбей койсок деле болот эле десек, мына бизди дарыгерлер да угуп атса керек. Бул гепатиттердин эң жаманы, эң оорусу, эң батырак циррозго алып барган, ракка алып барган бул гепатит Д. Ушудан биз коркушубуз керек. Эми негизги алдын алуу кантип ушул гепатитти азайта алабыз жана сиздер айтып өткөндөй программалардын негизинде жокко чыгара алабыз. Биринчиден биз Кыргызстанда ушу гепатит менен ооругандардын саны канча, бар болсо ал сандар такпы дегенге токтолушубуз керек. Тилекке каршы жана кан аркылуу жуккан гепатиттердин саны так эмес. Биздин санакка түшкөндөр бул саргарып, анан докторго кайрылгандардын гана саргарып, докторго кайрылгандардын гана саны болуп атат. Ал эми биз мына өнөкөт гепатиттерди алсак, алар айлап жылдап анча билинбей жүрө берет. Ошон үчүн биз элибизди үйрөтүшүбүз керек ушуга. Ден соолугуна өзү көңүл бөлүп жана сиз жогоруда айткандай ушу жана 6 айлык өзүн изилдөөдө эң биринчи ооруда карашыбыз керек да, кайсы оору көбүрөөк таасир берет, көбүрөөк зыяны бар. Азыркы күндө эң зыяны бар, бирок ошонун алдын алганга мүмкүн болгон бул вакцинация болуп атат. Биз ошол гепатиттерди изилдөө үчүн гепатологдордун жана жугуштуу оорулар инфекционисттердин коомун түзгөнбүз. Ошолго биз өзүбүзчө дагы бир ушул каражаттарды таап 7000 кишини гепатит Б жана гепатит С-га изилдеп чыктык. Тилекке каршы ошолордун 14%-нан гепатит чыгып атат, же Б, же С. Бул аябай чоң көрсөткүч. Анда эмнени айтмакчыбыз? Дагы эле биздин көрүүчүлөрүбүзгө эскертип кетмекчибиз. Ден соолук бир гана жолу адамга берилүүчү бир аманат десек болот. Туура. Дал ошол аманатты сактаганга аракет кылыңыздар деп биздин бүгүнкү көрсөтүүбүзгө профессор, медицина илимдеринин доктору Сапар Бүтөбакова студиябызга келдиңиз. Рахмат сизге. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Чакырганыңызга сиздерге рахмат. Бар болуңуз. Нормат замандаштар, биринчи кезекте дал ушул биз
козгогон темабыз жолочсо илдет гепатит. Биринчи кезекте биздин негизги тулку денебизде айланып турган каныбызды тазалап лаборатория болуп берген боорубузду талкалайт экен. Ошондуктан ушул оорну алдын алуу максатында ар бирибиз негизги кадамдарды биринчи ташташыбыз керек экен. Ага чейин болсо келиңиздер. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө ушул боор негизи эле кандай орган, эмне ролду аткарат, тагыраак билип өткөнгө аракет кылалы. Эмесе адам анатомиясы рубрикасы. Боордун негизги кызматтары өттү иштеп чыгаруу, канды чыпкалап тазалоо. Кан суткасына боор аркылуу 400 ирет тазалоодон өтөт. Кан менен кошо андагы зыяндуу заттардын баары өз аркылуу өткөрүлүп, аларды зыянсыздандырат. Эгер мындай заттар организмге тамак аш, дары-дармек аркылуу көбүрөөк кирип кетсе, боор аларды тазалап чыгууга алы жетпей калат. Зыяндуу заттар болсо, боорду топтоло баштайт да, боор акырындап дартка чалдыгат. Чыпкалоодон жакшы өтпөй калган кан курамындагы уулуу заттар менен башка органдарды дагы дартка чалдыктырууга өтөт. Ошонтип боор ооруса, башка органдар дагы дартка чалдыгат. Боор ооруларына кабылбаш үчүн туура тамактанып, өз алдынча жана ашыкча дары ичпөө кажет. Демек, урматтуу замандаштар, биздин дарыгерибиз алдын алуу, жолу чосо белгилери, дарылоо ыкмалары жөнүндө айтып кетпедиби? Бирок кандай болбосун дагы сергек жашоодо жашаш үчүн биз толку денебизди дайыма сергек, таза азыктар менен тамактандырып турушубуз керек экен. Алар албетте жашылча жемиштер, дагы башка дагы витаминдүү микроэлементтерге бай азыктар. Ошондой болгон күндө дагы азыктарды биз дары катары колдонушубуз керек экен. Дал ушул гепатит оорусун алдын алууда тамактануунун режими кандай болуш керек? Эмнеге маани бериш керек? Ушулар туурасында туура тамактануу рубрикасынан көрүп өтөлү. Боорго жакчу тамак аштар. Кайнатма жана акшактардан жасалган тамактар, канаттуулардан жана жашмалдын майлуу эмес эти, балык, жашылча жемиштер, кургатылган кактар жана башкалар. Ал эми жакпай турган тамак аштар, майлуу эт, куурулган, ышталган, туздалган, абдан таттуу же абдан ачуу, ичимдик, газдалган суусундук, кычкыл жемиштер, уксус жана башка азыктар зыяндуу. Дүйнөдө гепатит ооруларына чалдыккандардын 20% Кытай мамлекети түзөт. Боор 500 жакын кызмат аткарат. Адамдын мурду 50 000 ашык жытты айырмалап, сиңип, эстеп калат. Оорунун 90% кайгыга чегүүдөн башталат. Адамдын чүчкүргөнү 160 чакырым саат ылдамдыкка барабар. Жөтөлгөнү 90 чакырым саат ылдамдыкта түзөт. Кан тамырыбыз 96 000 чакырымды түзөт. Сөөктөрүбүздүн 31% суудан турат. Эгер ДНКны жандырып ченес 16 миллиард чакырымды түзөт. Окумуштуулар кеңдикте 1458 бактерия бар экенин аныкташкан. Адамдын бир кадам шилтөөсү үчүн 200 булчум иш аткарат. Нерв импульстары саатына 270 чакырым ылдамдыкта кыймылда болот. Мээ күндүзгүгө караганда түндөсү жакшы иштейт. Мээ ооруну сезбейт. Ашказан ар 3-4 күн сайын жаңыланып турат. Аялдардын жүрөгү эркектикине караганда ылдам согот. Адамдын кулагы менен мурдунун өтүүсү өмүр өткөнчө өсө берет. Урматтуу замандаштар, биздин көрсөтүүбүз дагы аягына келип жетти окшойт. Дагы бир жолу эскертип кетмекчибиз. Өзүңдү сүй, өзүңдү баала, баркта. Биз жана айтып өткөндөй, бир секундалык өмүр калса дагы кадыр баркына жетип жашаганга аракет кылалы. Ал үчүн биринчи кезекте сергек ден соолукта жашоо. Ошондуктан эске алыңыздар, жылына жок дегенде бир жолу медициналык текшерүүдөн өтүп коюңуздар. А биздин көрсөтүүбүз ушуну менен аягына келип жетти. Кайрадан жолукканча ден соолукта болуңуздар.